Манасчы Сагынбай. Бул бети Жаш гвардия, аркы бети Тетикалык Акиев. Жол өлүп калган, көрүнөрү, почти центр города считается. Анан мобу карасаңар, тротуарлар аласкан, жолдор жок, бүт машиналар коюп саткан. Даже жолду деле нормально коюшпайт да. КГБ дейт. Анан жанагындай балдар менен коляскачандар болсо, кантип бассын эми? Макул, бул бетинде тротуар бар экен, ачылыптыр. Биякта көрдүңөрбү, автомобиль тротуар барып туруп эле мондой болуп кеткен. Энisi кантип болсун? Макул, аркы бетинде тротуар бар дегиле. Көрдүңөрбү тротуарды кандай экен? Жердесин бияк эле парковка болуп кеткен. Анан бияк менен иттер кучулуп келип эле кайра мындай тыгылмайт. Анан ар жагында вообще биз барып эле мондай бир имарат салынып кеткен экен да. Бүгүнчү ушуларды бир иретке келтирсе жакшы болот негизи. Бул жер мэриядан ашып кетсе, 1 километр, 1,5-2 километр эле аралыкта. И бул каптал Халык Акиевден келатып эле тротуар менен хоп, мондай болуп калат. Демек, чыгып кеткен да бул дачы 5-6 метрге.